мына кубканы синтепон кесип алдым, жастыктын ичине салып көрсөтөйүн сиздерге. Ана кезде билесиңдер сиздер, синтепон ана кубка кесилген колго жабысат деп аттыңыздар го, ошол үчүн көрсөтөйүн деп чечтим. Мынакей мындай крем болсо любой, колдун креми болсун, айтор ушундай кремди алып колдоруңузга жагып алыңыздар. Осылай, осылай жагып алыңыздар, колдоруңуз ары жумшарып калат, ары жакшы болот. Мына кубка колго жабышпайтын болот сол кезде. А сиздер колду сулап салуу керек деп атсыздар. Ол мынаны колду сулап салгандан кийин мына ичинде дымкыл болуп калат да, көгеріп жаман иш чыгаратын болот, кетпейди го. Сондуктан солай болот. Азыр мен сиздерге мына колума жагып алдым кремди. Мынакей жастыктын өлчөмүнөн артык тагып 3 сантиметрдей жан жагынан астынан ушулай кесип алдым синтепонду. Мына чукалыкта энди ортосуна ушулай мына кубканы салатын болгон. Сиздерге көрүнүп тур деп ойлойм. Арнайы кубка бар менде осындай мешокта кесилген. Азыр көрсөтөм сиздерге, турун. Мынакей осындай таза кубка, соны мына жерге салатын болабыз. Мен колума крем жагып алдым, энди мынадан алып салатын болом. Осылай осылай керек мөлшөрдө салып аласыздар өздөрүңүзгө керек мөлшөрдө. Крем жаккандан кийин колдоруңузга жабышпайтын болот. Крем ары колдоруңузду жумшартат. Мынтип ушулай салып аласыздар да, мына мына жагын тегиз кылып кесип аласыздар го. Мынаусулай и осуну жабасыздар да, мына шет жагын ийнемен тигип чыгасыздар. Шет төрт жагын да ийнемен тигип чыгасыздар. Мына бурчтарын ушулай толтуруп аласыздар. Жан жагын тигип алдым. Энди көрпө каптап аласыздар сыртына. Тигип алган.
жастықтың ауыз жағын көктеп көрінбейтін тікіспен тігіп аласыздар. Жастықтарыңыз үш жағы дәл осылай болып басылмай томпиып тұратын болады. Осындай үйде қалған қалдық губкаларыңыз болса, осылай сақтап квадрат қылып кубик қылып кесіп топтардың ішіне ойыншық топтардың немесе ойыншықтардың ішіне жастықтардың ішіне салып іске жаратып жерлеріңізге болады. Іске сәт.